Салам, достор, кандайсыздар? Ушундай бир жаңы сайт чыкты. Бул жака кирип, задание аткарабыз 19 долларлык. Мына ушул жерди басабыз. Мына, айланып задание аткарылып атат. Эми withdraw басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Вверх 20 түрүндө, анан терси 20 түрүндө чыгарсак болот экен. Азыр вверх 20 түрүндө чыгарганга аракет кылам. Анан бул жерге кирип, USDT вверх 20нын адресин алам. Мына, достор, бул жерге жаздым, бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Бул жерде биз алган тариф 11-айдан 1-айга чейин иштеп берет экен, почти 2 ай. 2 айдын ичинде күнүнө 6.30 доллардан иштейт экенсиздер 2 ай. Андан кийинки тариф 75 доллар экен. Бул жерде күнүнө 20 доллар 50 центтен иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 200 доллар экен, күнүнө 56 доллардан иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 600 экен, күнүнө 170 доллардан. Андан кийинки тариф 1300 экен, күнүнө 376 доллардан иштейт экенсиздер. Бул жерде VIP 10го чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана VIP 2 тарифин алдык. 19 доллар салып, 6 доллар 30 цент иштеп алдык. Азыр бул жака кирип, бул жерден финансы деген жерге кирип, анан бул жерди басып туруп көрсөк болот. Төртү, 11-ай 2024-жылы 5тен 51 мүнөт өткөндө 6 доллар 30 цент чыгарууга койдук. Мына, достор, 6 доллар 30 цент келип түштү. Вверх 20 сетинде 2024-жылы 11-ай 4 5тен 51 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 51 өткөндө чыгарганбыз. Өзүңүздөр көргөндөй, автоматически түшөт экен акча, эч кандай комиссия албайт экен. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, Тиям деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адрес аркылуу адам чакырасыздар ошол. Анан акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, USDT TRC 20, Tron, вверх 20, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө ушул сетти колдоном. Биз комиссия акча салып алуу мүмкүнчүлүктөрү кээде болуп калат. Кээ биринде комиссия болсо дагы, аябай аз. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсак болот, бул жер аркылуу бул группасына кирсек болот. Ушундай, достор, сайт. Жалпысынан биз бул сайтка 19 доллар салып, 6 доллар 30 цент чыгарып алдык. Акча автоматически түштү, сайт төлөп жатат. Бул жерде тарифтер боюнча да маалымат бердим. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Мындай айтканда, 4 күндө өзүңүздөрдүн акчаңыздарды актап аласыздар. Бирок риск дагы ошончолук чоң, достор. Рискке даяр болсоңуздар гана бул сайтка иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм, себеби аябай чоң процент менен төлөп берет. И бул хайп проект, канча убакыт иштерин эч ким билбейт, эч кандай гарантия бербейм. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Ошол, достор, тынч болуңуздар, бар болуңуздар.